Саламатсызбы, урматтуу көрөрмандар, сиздер биздин каналдын учурда программабыздын күндүзгү чыгарылышына күбө болуп жатасыздар. Биз адаттагыдай эле мына дээрлик 3 күн бою ушу коронавирустун уламкы жаңы маалыматтары, уламкы кырдаалы жөнүндө сиздерге маалымдап келатабыз. Биз дагы ушуну улантып эле бүгүн дагы ушу коронавирус соңку кырдаал деп аталган теманын алкагында талкуубузду уланта бермекчибиз. Жаңы маалыматтар менен таанышып турмакчыбыз. Жаңы кырдаал жөнүндө сиздерге маалымдап турмакчыбыз. Анда биздин студиябыздагы конокторубуз менен тааныштырайын. Кардиология жана терапия улуттук борборунун пульмонология жана аллергология бөлүмүнүн жетекчиси профессор Талант Сооронбаев. Саламаттык сактоо министрлигинин баш көпкү дарыгери профессор деп да айтсак болот. Талант ага, саламатсызбы? Саламатсыңарбы. Ошондой эле биздин коңшу студиябызда Кыргыз Республикасынын айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министринин орун басары Жаныбек Кермалиев ага, саламатсызбы? Ошондой эле биздин дагы бир коңшу студиябызда Каныкей Бозгунова биздин кесиптешибиз журналист, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Урматтуу көрөрмандар, урматтуу коноктор, азыр биз алгач ушу Каныкей кесиптешим Каныкей айымдан жаңы маалыматтар, соңку маалыматтар туурасында угалып, анан сөздүбүздү уламакчыбыз. Каныкей айым, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз күн сайын ушул республикалык штабтын, өзгөчө саламаттыкты сактоо министринин маалымат жыйынын өткөрүп, ошол жакта айткан маалыматтарын түз эфирде берип турууга аракет кылуудабыз. Бүгүн дагы адаттагыдай онлайн түрүндө өлкөнүн саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев кезектеги маалымат жыйынын өткөрдү. Бул эртең менен саат 9:00 болгон өкмөт үйүндө. Анда министр алгач ушу дүйнөдө болуп жаткан кырдаалга токтолуп өттү. Тактап айтканда, дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун соңку маалыматы боюнча дүйнөдө азыр ушул коронавирус илдети 155 өлкөдө катталды. Жалпы катталган учур 191127 учур болууда. Анын ичинен тилекке каршы 7870 адам көз жумган. Эң жогорку чекте да бааланууда азыркы учурда. Бул пандемиянын абалы. Ал эми Кыргызстанда бул кырдаалга байланыштуу чек арадагы көзөмөл жана санитардык карантиндик пункттардын баардыгы күчөтүлгөн тартипке өткөн. Себеби бизде дагы 18 март күнү ошол Сузак районунда 3 учур катталгандыгы кабарланган. Кыргызстан боюнча учурда 2290 баягы карантинге алуучу обсервацияга ала турган орундар бар экендигин саламаттыкты сактоо министри билдирди. Учурда 410 киши 14 күндүк обсервацияда жатат. Анын ичинде Сауд Арабиядан келген 12 март күнү келген 142 адам бар. Ал эми 1251 адам баягы үй карантининде жана медициналык көзөмөлдө турат. Мына сырткары дагы бир айта кетчү маселе. Кыргызстанда ошол эле саламаттыкты сактоо министри билдирди. Коронавирустун дагы 3 учуру катталгандыгы маалымдалды. Бул Ноокат районунда болгон. Алар дагы Сауд Арабиясына кичи ажылыкка барып келгендиги айтылды. Учурда буга байланыштуу Ноокат районунда дагы райондун башчысынын буйругу менен өзгөчө кырдаал киргизилди. Ал бул кичи ажылыкка барып келгендер, Ноокатта барып келгендер мурунку баягы 12 мартта барып бияка конгондордун арасында эмес, 142 адамдын ичинде эмес, алар өзүнчө барган. Азырынча бул боюнча так маалымат бере алган жок саламаттыкты сактоо министри. Алар канча киши болгон ал учакта, качан келген, бул тууралуу так маалымат берилген жок. Ошондой эле дагы айта кетчү нерсе, бүгүн дагы эртең менен ушул Сауд Арабиясынан дагы кичи ажылыкка кеткен 300 киши келери айрым массалык маалымат каражаттарында айтылып аткан. Бирок бул боюнча дагы маалыматы жок экендигин айтып, саламаттыкты сактоо министри толук маалымат берген жок. Министрдин айтымында вирустун белгилери аныкталган адамдардын абалы канааттандыраарлык
деп айтылды. Орто оор формасы деп айтылууда, өтө оор формада эмес. Оору дене табы улам-улам көтөрүлүп кайра түшүп аткандыгын айтты. Бирок жөтөл деген сыяктуу баягы коронавирустун бир өтө белгилери, чоң белгилери жок экендиги айтылды. Ошол эле учурда министр жалпы жарандарга кайрылып, ошол эгер жыл башынан бери кичи умрага барып келгендер болсо, үйлөрүнөн чыкпай, эгерде ден соолугунда бир өзгөрүүлөр пайда болсо, сөзсүз түрдө дарыгерлерге жана ооруканаларга кайрылууга чакырып өттү жана жалпы жарандарды жеке гигиеналык бир эрежелерди сактоого чакырды. Азырынча ушул маалымат, кийинки сааттарда дагы эгер республикалык штаб маалымат бере турган болсо, биз кошумча беребиз. Рахмат, Ханыкей айым. Биз азыр сөздү Кыргыз айыл чарба тамак аш өнөр жайы мелиорация министринин орун басары Жанбек агабызга берелик. Жанбек ага, сиздин азыркы ушул тамак аш коопсуздугунун абалы кандай болду экен? Азык түлүк кризиси жаралбайбы деген суроого жооп берсеңиз. Туура айтасың Азамат, бул жерде эң негизгиси азыр ушул коронавируска карата оорунун кесепетинен бардык өлкөлөрдө ушундай азык түлүккө дагы азык түлүктүн жетишпегендиги деген маселелер көтөрүлүп атат. Азыркы учурда бизде ушул Кыргызстанда 3 азыр Каныкей айтып кетти, 3 мындай учур катталды деп. Ошонун негизинде Сузак районунда карантин коюлса, биз эң негизгиси бул азыркы азык түлүк коопсуздугу биздин Кыргызстанда мындай кыйынчылык болбойт, муктаждык болбойт деп айтып атабыз. Эмне себептен дегенде, өзүңүздөр дагы жана башка маалымат булактары дагы көрсөтүп атат, биздин азыркы учурда уюмга болгон муктаждык жок. Бардык кампаларда азыр ундун запасы бар, буудайдын запасы дагы бар деп айтсак болот. Эң негизгиси бул жерде болуп аткан нерсенин баардыгы тартип болуш керек. Ошол эрежелер көрсөтүлгөн, ошол эреженин менен эле иштерди алып барсак, мен ойлойм мындай кыйынчылык болбойт деп. Эми эң негизги ошол айыл чарбасындагы азык түлүк коопсуздугунун 9 продуктусу бар. Ошонун азык түлүк азыктары, ошо азыктын ичинен биз ошо 4 азыкты өзүбүз камсыздайбыз, калганын керектүү болсо ошо башка жактан импорт болчу. Эң негизгиси ошол ун, аштык буудай деп айтсак болот. Бул өзүбүздүн Кыргызстанда өндүрүлгөн 670 миң тоннага чейин өндүрүлөт. Калган керектөөлөрдү башка жакынкы мамлекеттерден алып келип турчубуз. Азыркы учурда биздин кампаларда, биздин керектөөчүлөрүбүздө, соода түйүндөрүндө ундун запасы бар. Мен ошол мониторингдердин негизинде жана башка биздин өзүбүздүн эсептөөлөрдүн негизинде жетиштүү деп айта алам. Биз июль айында ооруп жуюу кампаниясы башталат. Ошол июль айына чейин, ооруп жуюу кампаниясына чейин азык түлүктүн муктаждыгы болбойт деп айтсам жаңылбайм. Ошо менен эле бирге суу майындагы ошол муктаждыктар болот деген сөздөр болуп атат. Бирок бул жерде дагы ошо суу майынын азыркы учурда запастары бар. Ошондой менен эле бирге эң негизги суу май өсүмдүктөрүн өстүргөн түштүк региондорунда ошо жанагы нерафинированный майлардын запасы бар. Ошондуктан булга муктаждык болбойт. Азыр эле биз ошол дагы бир көрсөтүүдө өзүбүз башка эксперттер менен жана жогорку кеңештин депутаты Чынакмыш менен дагы бир мындай өзүнчө маек болду. Ошондо дагы эксперттер да айтып атышат, ушул тамак ашка дефицит болбойт деген эксперттер да айтып атышат. Мындай болгондон кийин мен ойлойм Кыргызстанда тамак ашына дефицит болбойт.
Негизгиде эсептелген сырттан келип аткан азык-түлүктөрдүн кайсынысына басым жасасак болот? Мисалы үчүн сиз жалпы айтып атпайсыз, бардык азык-түлүктөргө суроо талап. Азамат, бул жерде эң негизги азыркы ошо дан өзүмдүктөр, дан ошол буудай, аштык буудай, ундун запасы бардык компанияларда толук биз ошо запасты даярдаш үчүн дагы өкмөт тарабынан ошол дистрибьюторлорго жанагы ошо ун ишканаларына кредит маселеси бөлүнүп берилди. Бул боюнча мындай эч муктаждык болбойт деп айтсак болот. Ошо менен бирге ошол кум шекердин муктаждыгы дагы, картошконун муктаждыгы, суу майынын муктаждыгы болбойт деп айта алам. Анткени себеби азыркы учурда мындай бардык соода түйүндөрүндө болобу, бардык компанияларда болобу жетиштүү деп айтсам болот. Алып сатар соодагерлердин мындай көзөмөлү так болсо эле, демек азык түлүктө анчалык коопсуздук жагы коркунуч туудурбайт экен. Азамат, ошо туптуура айтып атасың, мен дагы ушул түз эфир менен дагы айта кетет элем, ушул ортомчулардын жана башка мындай биздин элибизди башкача сөздөр менен мындай тамак аш коопсуздугу дефицит болот экен дегендерге ишенбеш керек. Эмне себептен дегенде, мына ар бир соода түйүндөрүндө көрүп атасыңыздар, базарларда көрүп атасыздар, бул мурунку режимде эле иштерди жүрүп атат. Мен ойлойм, азык түлүк коопсуздугуна муктаждык болбойт деп. Рахмат Жанбек ага, сиздин ушул биздин студиябызга келип өзүңүздөргө тиешелүү суроого жооп бергениңиздерге, бизге ушул маалыматыңыз жетиштүү деп эсептейбиз. Урматтуу көрөрмандар, биз саламаттык сактоо министрлигинин башкы өпкө дарыгери профессор Талант агабызга суроо аткан эмесе биздин негизги коногубуз болуп отурасыз агай. Анан айтсаңыз, ушул азыркы күндө ушу 6 киши, жалпы республика боюнча 6 киши аныкталды деп отурабыз, табылды деп. Анан негизги кырдаалды кантип жөнгө салсак болот? Сиздер тараптан кандай чаралар болуп атат? Анан жалпы түшүнүп берсеңиз келет. Эми рахмат. Биринчиден мен ушундай учурдан пайдаланып айтайын дедим эле. Эми баягы бардыгы эле билет болуш керек, жалаң эле Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө баягы мындай абдан тынчсыздандырган бир окуя болуп атат да. Ошон үчүн биз бардыгыбыз мындай эч кандай, башында эле айткым келет да, мындай эч кандай бир ашыкча мындай бир паникага же бир ушундай бир туура эмес кыймыл, туура эмес сөздөргө айландырбай, бардыгыбыз мындай жалпы биздин ушу жарандар, биздин элибиз жалпы мындай азыркы айтылып аткан кеңештерди, иш чараларды аткарышыбыз керек да, сөзсүз түрдө. Биз ишенебиз, мисалы биз дарыгерлер, бардыгы баягы жакшы болот депчи. Албетте, мына 6 киши аныкталып турат, ошо коронавирус инфекциясы, COVID-19 деп коет, ошондой инфекция менен оорду деген ушундай маалымат такталды бүгүнкү күндө. Ошол үчөөсү, 3 киши 18 мартта такталып, азыр Сузактан чыгып, азыр больницада, ооруканада атайын мындай уюштурулган бөлүмдө жатып атышат. Мындай абалы жөнүндө маалыматыңыз барбы? Азыр мен мына азыр жарым саат мурун эле ошол 3 кишини дарылап аткан биздин коллегабыз менен сүйлөштүм. Ошол үчөөсүнүн жалпысынан үчөөнүн тең ден соолугу мындай жакшы болуп баратат деген ушундай бизде так маалымат бар да. Ошол 3 кишинин дагы мындай өзгөчө белгилеп кетейин дегеним, ошол 3 кишинин бирөөсү мындай жашы мындай өйдө болуп калган мындай бир аксакал киши да. Ошол кишинин дагы ден соолугу мына бүгүнкү күндө мындай туруктуу жакшы болуп баратат десек болот да. Эмнеге дегенде, ошол такталгандан баштап эле, бул өтө маанилүү нерсе да, мен да ошо ушуну баса белгилеп айтып коеюн дедим эле.
Бизде баягы саламаттык сактоо министрлигинин алдында атайын иш тобу түзүлүп, анын эгерде ошол коронавирус инфекциясы такталса, ошолорду кантип, кайсы жерде кантип дарылаш керек деген бүт даярдыктар көрүнгөндө, анан ошондой бүгүнкү күндө жанагы эл аралык тажрыйбанын негизинде бизде ушундай атайын иштеп чыккан ушундай бир мындай неме бар да, кеңешме. Руководство деп коюбуз да, ошол коронавирус инфекциясын дарылоо боюнча, көзөмөлгө алуу боюнча. Ошонун негизинде ошол жана 3 жараан, ооруп калган жараан. Аттан вируска каршы дарыларды алып баштады. Андан тышкары дагы эң керектүү ошол өзүнө туура келе турган, ошол ооруга туура келе турган дагы башка дары-дармектерди, иш-чаралардын бардыгын алып атышат. Ошон биз ойлойбуз, ошонун негизинде азыр мына бат ден соолуктар аяк баратат да, жакшы болуп баратышат. Вируска каршы атайын дары дегенибиз эмне болгон дары бул? Бул деген эми мындай да, атайын ошол вирусту дарылай турган, мисалы Кытай мамлекетинде канча деген миң адамдар ошондой дарыны алышты. Азыр Европада алып атышат, башка мамлекеттерде алып атышат ушул дарыны. Бул мындай атайын вирустарды дарылай турган ушундай бир дары да. Мурда атан эле бизде бар беле, жаңы келген дары. Мен атын айтсам туура эмес болуп калабы дейм да, мен атын айтпай эле коеюн, бирок атайын дарылай турган дары бар. Бул дары мурда деле бизде бар болчу, башка ооруларды дарылаган дары эле да, бирок ошол дарыны мына Кытай өлкөсүндө, Европада, башка мамлекеттерде ошо ооруп калган адамдарды дарылап жардам берет экен дегендей, ушундай берет деген ушундай маалымат болгон үчүн биз дагы ошону биздин өзүбүздүн руководствого киргиздик да. Башка оорулар болгондо кандай? Бул өпкө ооруна тышкары? Жок, вирус ооруларына. Вирус оорулары. Бул деген ошол вирусту баягы мындай жөнөкөй сөз менен айтканда вирустун мындай көйүүсүн токтото турган, вирусту өлтүрө турган дары да. Анан ошол дарыны ошол 3 жараны алып баштап, мына азыр Кудай буйруса үчөө тең мындай аяга турган жолго түштү да. Бул биз үчүн өтө, мен ойлойм, биринчи бирок өтө мындай маанилүү тажрыйба да. Бизде Кыргызстанда ооруп калган адамдарды ушинтип дарылап баштадык деген. Бирок биз ошондой жакшы болуп баратат деп эле мындай тынч отуруп калбашыбыз керек да. Анткени бул оорудун өзгөчөлүгү, бул оору мындай баягы кээде жакшы болуп, кээде жаман болуп ушундай бир немелер болот да, нары бери мындай өзгөрүүлөр. Бирок жалпысынан ушулар жакшы болуп баратат да азыр. Талант мырза, бизде Перизат Ташиев аттуу биздин журналистибиз ноокаттан түз алып берет экен. Ал жерде кырдаалдан кабар алалык. Алло. Перизат, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Мен азыр Ноокат районунун борборунда турам, базардын жанында. Бул жерде азыр элдер күндүмдүк ташоолорун улантып жатышат. Кечээ күнү Ноокат районунун Зулпуев айыл өкмөтүндө 3 адам карантинге чектелинип, изоляцияга алынган, дарыгерлердин көзөмөлүндө деп аныкталган. Бүгүн көзөмөлүндө деп аныкталган. Бүгүнкү күндө Ноокат районуна өзгөчө кырдаалдар киргизилип, райондогу 2 айыл өкмөт карантинге жарыяланган. Азыр блокпосттор орнотулуп, ал жерде кирүүгө жана чыгууга уруксат берилбей турат. Базарлар кадимкидей иштеп турат, иштеп жатат. Элдер эч кандай жүктөрүн байкалбайт, кишини менен кабыл алышууда. Тиешелүү каражаттар менен камсыздалыптырбы? Медициналык каражаттар менен камсыздалыптырбы? Тиешелүү каражаттар менен? Азыр биз акимге кирип жолугуп чыктык. Ооба, бардык элдерге жолугушууларды уюштурушуп, каражаттарды жетиштүү алып барабыз дешти. Рахмат байланышка чыкканыңызга. Азыркы Сузактагы абал ушундай экен. Биздин журналистибиз Перизат Ташиев айым кыскача маалымат берип өттү. Ноокатта. Ноокат боюнча. Ноокат боюнча. Азыр дагы бир биздин байланышыбыз бар. Америкада жашаган журналист Улан Карыпов мырза бар эле биздин кесиптешибиз. Улан мырзага бир аз суроо менен кайрылып көрөлүк, өзүнүн Америка боюнча кандай сөз айтар экен? Байланыш жок экен азырынча. Талант агай, мынакей, биз ушул ооруга даярдык деп айтпайбыз го, эми даярданып мындай коргонуу максатында алдын ала иш чараларды өткөрүп баштаганыбызга дээрлик 2 ай убакыт өттү. Анан ошол жана сиз айтып аткан дарылар,
азыр айтып атпайсызбы, эффективдүүлүгү байкалып атат депчи. Мунун ушуну биз алдын ала мындай ушул дары жөнүндө маалымат болгон беле бизде? Бизде маалымат болгон. Бул дарылар боюнча, анткени баягы бул инфекция, бул оору Кытайда башталганда эле ушул дарылар менен дарылап атат деген маалыматты биз билчибиз. Анан дүйнөлүк медициналык коому дагы бүт мындай байкоо жүргүзүп, кандай дарылар менен кандай дарылса болот деген эми иш кылып, дүйнө жүзүндөгү эң мыкты борборлор, мыкты адистер, мыкты илимий лабораториялар ушунун үстүндө иштеп, анан ошол жанагы эң жакшы деген дары. Бул мен айткым келет да, ошо эң жакшы деген дары Кыргызстанда бар да, буюрса. Бул баягы биздин ошол кызматкерлер коллегаларга дагы мен ойлойм маанилүү маалымат, башка дагы биздин жарандарга мындай маанилүү маалымат. Бизде ошол вируска каршы мындай колдоно турган дарылар бүгүнкү күндө бар да. Андан тышкары башка дарылар дагы, башка даярдыктар дагы. Ошол жанагы биз айтып атпайбызбы, бул вирус менен адам ооруп калса, ошол жанагы пневмония оорусу болушу мүмкүн депчи. Ошол пневмония оорусу болуп калса дагы кандай чара колдонушубуз керек, эмне кылышыбыз керек, ошондой бүт даярдык бар да. Анан бизде азыр мына бүгүн атайын, бүгүн эмес, мына ушу жакын күндөрү атайын мындай эксперттик топ түзүлдү да. Мындайча айтканда дарылоо көзөмөлгө алуу ооруларды эксперттик топтор түзүлдү. Ошонун ичине башка адистер кирип, мына эң ошол тармакта иштей турган адистер кирди. Анан биз күнүгө ошол мисалы азыр Ноокатта, Сузакта оорулар табылып атат да, биз ошол жерде дарылаган дарыгерлер менен биз күнүгө тынымсыз байланышып, анан ошол сиз айтып аткан дары, азыркы дары дармектер ошол бейтаптарга колдонулуп атабы? Колдонулуп атат ошол жакта. Эми эң мындай да максат ошол жака жеткизүү да, бир азыр бар. Бар, анан биз менен алар байланышып, биз мындайча айтканда бир ушундай бир топ дарылоо, ушундай бир көзөмөлгө алуу топ түзүп, анан тыңыз байланышта иштеп атабыз да азыр. Ушуларды мындай эрте дарылап баштап, максат эрте аныктап, эрте дарылап баштап, анан ошондо мындай жакшы мындай буюрса натыйжа болот да, жыйынтык болот. Жакшы, биз азыр Улан Карыпов мырза жана айтып кеттик элек, байланышка чыгып атат, кабыл алалык. Алло, саламатсызбы? Улан мырза. Саламатчылык улуп атам. Жакшыбы. Сиздерден ушул коронавирус боюнча маалымат алалы дедик. АКШда азыркы абал кандай? Ал жактагы биздин жердештерибиз, мекендештерибиз жөнүндө кандай сөз айта аласыз? Кандай кабар бере аласыз? Аякта карантин киргизилдиби? Кандай болуп атат бул оору менен күрөш? Ооба, тилекке каршы бул илдет бүтүндөй дүйнө жүзүн каптап, баарыбыздын баягы кабатыр кылып турган кези. Эми Америка Кошмо Штаттары боюнча айта турган болсок, тилекке каршы бүтүндөй ушу 50 штат боюнча бул кылаң катталып отурат. Жалпысынан мынакей азыркы саатта 14,366 адам коронавирус оорусуна чалдыккандыгы катталды. Алардын ичинен тилекке каршы 217 адам каза тапты. Жана биздин силердин студиядагы конок айтып атпайбы, дарыласа болот экен депчи. Ошондой эле бул жакта дагы дарылап, мынакей ошол ооруну жугузуп алган адамдардын ичинен 125 адам сакайып өздөрүнүн үйлөрүнө кайра кайтышты деп маалымат берилип атат. Ошо жалпысынан бүгүнкү күндө айта турган болсок, мисалы үчүн биздин ошо Пенсильвания штатында, Филадельфия шаарында иштеп турабыз биз. Бул жерде чоң кыргыз диаспорасы бар. Биздин ошо Пенсильвания боюнча 206 адам ооруп, анан бир киши каза болду деп катталды. Кудайга шүгүр, кыргыздардын ичинен биздин мекендештерибиздин баягы студент окуп жүргөндөр, же болбосо иштеп жүргөндөр, же грин карта менен келгендер, же конокко келген кыргызстандык мекендештерибиздин ичинен эч кимиси ооруп же каза тапты деген маалымат бизге келген жок. Биз Кыргызстандын АКШ жана Канададагы элчилиги менен консулу менен тыгыз байланышып турабыз. Ал жактан маалымат алып, алар дагы ушу жер жерлердеги штаттардагы кыргыз диаспоралары менен байланышып маалымат алып турат. Алардын билдирүүсү боюнча дагы бүгүнкү күндө кыргыз
кыргызстандык жарандар же кыргызстандык мекендештерибиздин Америкада жана Канададагы жашап жаткан эч кимиси ооруга чалдыккандыгы жөнүндө маалымат жок. Эми Кудайга шүгүр, биздикилер аман эсен. Карантин боюнча, ооба карантин киргизилди дээрлик бүтүндөй штаттар боюнча, 50 штаттын бардыгында. Тилекке каршы ошо оору күчөп жаткан штаттардын абалы, мисалы үчүн болгон Нью-Йорк штатында азыркы учурда 5711 адам ооруп, бул биринчи орунда турат. Экинчи орунда Вашингтон деген штат, ал жерде 1376 учур катталган жана үчүнчү орунда Калифорния штаты, ал жерде 1030 адам. Анан бул көрсөткүчтөр саат сайын өсүп жатат да, тилекке каршы. Анан азыркы күндө аэропорттор жабылган, каттамдардын бардыгы токтотулган, мектептер, бала бакчалар, оюн зоок, спорттук жана башка чогулуучу жайлардын бардыгы токтотулган. Айрым штаттарда 25 адамдан артык чогулганга болбойт, айрым штаттарда 50 адамдан ашык чогулганга болбойт, айрым штаттарда 10 адамдан ашык чогулуп кандайдыр бир иш-чара өткөрүүгө чектөө киргизилген. Карантин ушундай акыбалда. Анан кийин кээ бир штаттарда кечки саат 10:00 кийин шаарда жүрүүгө уруксат жок. Мындай мисалы үчүн эгер жумуштан келатсаң, жумушка баратсаң анда болот. Эгерде мындай бейчеки баягы эс алып же жөн эле конокко барат элем деп бейчеки жүргөндөргө тыюу салынган. Бул себеби көп мекемелер, ишканалар токтоп иштебей калгандыгына байланыштуу ар кандай мындай кол салуулар, тоноолор болуп кетпесин деп түнкүсүн катуу көзөмөлгө алынган. Жана соода сатык боюнча, азык түлүк продуктылары боюнча паника ар кандай ызы чуу болуп атат деп социалдык тармактарда көрсөтүп атпайбы? Кайсы штатта кандай экенин мен бардык штаттар үчүн жооп бере албайм, бирок биздин Пенсильвания штатында Кудайга шүгүр тынч. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, азыр балким видеодон мынакей көрүп аткан чыгарсыздар, дүкөндөрдө бүгүн эле мен өзүм барып кыдырып чыктым мына видеолорду тартып. Азык түлүктөр жетиштүү, бүт бардыгы турат, элдерде мындай ызы чуу, баягы жанталашкан паника, коркунуч деген деле жок. Бардыгы тиешелүү деңгээлде. Анан мамлекет катуу көзөмөлгө алган. Мисалы үчүн суу же болбосо уун же күрүчкө окшогон мындай продуктыларга атайын лимит киргизилген. Бир кишиге мисалы үчүн баланча өлчөмдөн артык алганга болбойт депчи. Жакшы. Анан эл ошого көнүп эле маанайы баягыдай эле сылык, сыпа, эч кимдин мындай коркуп эле бир мындай паника болуп аткан жери деле жок. Бул биздин штат боюнча. Жакшы. Ошол жактагы ишканалардын ишинин токтотушу биздин ошо эмгек мигранттарына таасирин тийгизген жокпу? Биздин мекендештерибиз жумушсуз калып аткан жокпу? Тилекке каршы, ооба, айрым баягы тейлөө тармагында иштеген мекендештерибиз убактылуу ушу жумушун токтотууга мажбур болушууда. Бирок бул жерде мамлекет бир нече миллиард долларды бөлгөн. Себеп дегенде ушу булар жумушту таштоого мажбур болгондугуна байланыштуу компенсация иретинде ар кимге баягы муктаждыгына жараша акча бөлүнүп берилет. Эң кеминде ар бир атуулга 1000 доллардын тегерегинде акча компенсация катарында берилет. Себеп дегенде ошо жумушка чыкпай калганына байланыштуу. Анан мектептер, бала бакчалар иштебей калгандан кийин балдар үйдө олтурат. Анан бул жакта Кыргызстандагыдай эмес да, балдарды чыдап коюп кете берсең болбойт да. Сөзсүз түрдө үйдө ата энеси балдар менен чогуу болуш керек. Эгерде ата эне бала менен үйдө отуруп калса, анда жумушка чыга албайт. Бул учурда баягы бизде больничный деп коет го, эгерде ооруп калып чыкпай калсаң төлөп берет го. Ошондой эле булардын айлыгы жүрө берет, буларга төлөнөт да, ушу үйдө отурса да элечи. Ушундай мамлекет тарабынан ушундай жардам көрсөтүлүп жатат да. Анан баягы жеке өздөрү үчүн иштеген мекемелер, биздин мекендештерибиз мисалы үчүн эми баягы абал жакшырганча чыдаш керек да. Бул баягы кимдин эле башына келиптир ушундай ой болот деп же ушундай иш болот деп. Эми кырдаал боюнча ушундай. Бирок кыргыздардын арасында мындай депрессия болуп эле паника болуп ушинтип калдык деген деле киши жок. Анын үстүнө бул жакта иштегенде анча мынча каражаты бар, канча бир убакытка карантин бүткөнчө менимче
тыйынтыбыр жетиштүү эле болот го дейм. Карантин боюнча айрым штаттарда 2 жумага киргизилсе, айрым штаттарда 4 жумага, айрым штаттарда 8 аптага чейин карантин киргизилди. Бул деген тем айдын ортосуна чейин. Анан мектептердин көбү онлайн окууга, университет коллежтер онлайн окууга өтүштү. Азыр ахвал ушундай да. Америкадан сыртка чыгып аткан ошо эмгек мигранттары сырттан баргандарга кандай мамиле болот атат? Ошо сыртка чыгарып өз мекенине кайтып кетүүлөрүнө кандай көзөмөл жүргүзүлүп атат? Кандай эреже бар иштети аякта? Сыртка чыгуу боюнча бул жакта Америкага кирүүгө тыюу салынган. Мисалы үчүн Европа биримдигинен Англиядан тышкаркы мамлекеттердин бүт бардыгынан каттамдар токтотулган. Самолеттор бияка азыр кабыл алынбайт, киргизилбейт. Айрым ири гана компаниялардан Американын атуулдары кайтып келем дегендерди гана алып келүү үчүн атайын каттамдар эле бар. Дээрлик мындай туристтердин келишине азырынча чектөө киргизилген. Эч ким учуп келе албайт. Бул эми шарт ушундай болуп жатпайбы? Ал эми учуп кетем дегендер үчүн эми авиа каттам мындай экен да, самолеттор учуп келгенде анан кайра ошол эле самолеттор учуп кетет да. Анан эгерде эч ким учуп келбесе анда учуп кетиши дагы татаал да. Андыктан атайын гана бир рейстер бар, ошолор менен гана учуп чыгып кетүүгө анча мынча баягы мамлекеттер, мен азыр канча мамлекетке жол ачык экенин так айта албайм, бирок ошол ачык жолдору боюнча учуп кетүүгө тыюу жок, бирок кыйын да, баягы шартка байланыштуу кыйын учуп кетүүнүн өзү. Урматтуу Улан мырза, байланышка чыгып өзүңүздөр тараптан Америка боюнча жалпы сиздердин жашап жаткан өлкө боюнча берген маалыматыңызга чоң рахмат айтабыз. Байланышта болуп туралык. Дайым сиз айткандай ушул алдыдагы кыйынчылыктар жеңилирээк өтүп кетсин. Сиздерге да тынчтык каалайбыз. Сиздерге да рахмат. Баарыбыз ошо ден соолукта болалы. Рахмат, жакшы туруңуз. Талант мырза, биз мынакей азыр биз Америка менен өзүбүздү эми салыштырып карай келсек, бул биякта мындай маалымат болуп атпайбы? 14,366 адам деп атат. Бул эми Америка үчүн балким көптүр, балким аздыр. Ал эми биздиге салыштыра келгенде бизде дагы 1250 адам ушул көзөмөлгө алынды деп атпайбызбы? Анан салыштыра келгенде биздин кичинекей мамлекетибиз үчүн чындап эле мындай коркунучу жогорураак эмеспи? Эми биз баягы мындай, мен ойлойм да, менин өзүмдүн жеке пикирим да, биз бардыгыбыз жана мен айтып кеткендей эле буга абдан мындай терең көңүл бурушубуз керек да. Ар бир жаран, ар бир үй бүлө. Анткени биринчиден 1250 деген бул көзөмөлдө такталган эмес да. Бул баягы көзөмөлдө деп коет. Анан булар такталган эмес. Америкада 14,000 бул такталган. Такталган. Анын өлгөндөрүн да такталган. Бизде 6 эле киши такталды. Жана ноокатта үчөө болуп атпайбы? Алардын деле ден соолугу Кудайга шүгүр мындай туруктуу да. Оор мындай курчуп кеткен жок. Эми азыр алар да дары алып башташты. Бирок мен айтайын дегеним, баягы бизде Кыргызстанда деле бул, мен ойлойм, бул баягы биз мындай ызычуу болбошубуз керек. Бирок баардыгыбыз ушунчалык мындай биримдик болуп мындай бир тартипке киришибиз керек да, мындай жаңы тартипке. Жана карантин деген тартипти биз кабыл алышыбыз керек баардыгыбыз да. Мисалы ишканасы барлар, жөнөкөй жарандар, баардыгыбыз ошол мамлекеттин азыркы берген баягы кеңештерин, чыгып аткан баягы буйруктарын баардыгын биз так аткарышыбыз керек да. Анткени мисалы Кытай чоң мамлекет, канча деген элдер баягы ошол ооруну жуктуруп алды, бирок Кытай жеңди да. Жеңгендин себеби ушунчалык биримдиги күчтүү, ушунчалык тартиби күчтүү эл. Баягы негизги эле жеңгендин себеби болду, алар баягы бирине бири жуктурууну токтотушту да. Анткени алар деген баягы үйлөрүндө отурушуп эшикке мындай зарылсыз болбосо эшикке чыкпай, эч кандай жанагындай жолугушууларды уюштурбай. Жана Америкада айтып атпайбы, кээ бир штаттарда 10 кишиден аз депчи. Мен ойлойм, бизде Кыргызстанда дагы 10 киши эмес, керек болсо 5 кишини чогултуп уюштурганга биз өзүбүз баягы буйрукту күтпөй эле ошого барышыбыз керек да. Негизги биз мисалы жеңе алабыз бул оорудучу, мындай жакшы мындай жөнгө сала алабыз. Эгерде биз азыр баягы мындай жөнөкөй сөз менен айтканда
көпчүлүк эл эгерде ошо тартипти кармап үйдө отурса да, массалык түрдө. Массалык түрдө үйдө отуруш керек, эшикке чыкпаш керек. Эшикке чыкса, мындай эң зарыл болуп калса, бирок эшикке чыкканда дагы атайын гигиеналык жанагындай немени сакташ керек да, сөз түрдө жасай турган кеңештер. Мырза, бизге Оштон чыгып аткан кесиптешибиз бар, Улкан Кожоева журналист. Ош боюнча маалымат берем деп турат. Байланышка чыгалык. Алло. Улкан айым, маалыматыңызды айта бериңиз. Сиз кулак сизде. Саламатсыздар бы, азыр Учурда Жалал-Абад областында абал туруктуу. Акыркы алынган маалыматтарга ылайык, Учурда область аймагында 75 адам обсервацияда жатат жана ошондой эле карантинде 3 адам, андан сырткары алар менен кошо эле текшерүүдө дагы 6 адам бар. Мындан сырткары азыркы алынган маалыматтарга ылайык Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин Жалал Абад областындагы координатору Нурдин Ирматов менен Республикалык өзгөчө коркунучтуу ооруларды алдын алуу департаментинин директору Сабыржан Абдыкеримовдун айткан маалыматына ылайык ошол ноокаттан келген жана ошол вирус табылган адамдар менен кошо эле 9 Жалал Абаддык жаран дагы кошулуп келген, бир рейсте Ошко келип түшүшкөн. Алардын 6 азыр аныкталды. Судак районуна 6 жаран тийиштүү. Мындан сырткары Ала Бука, Нокен райондорунун тургундары дагы бар. Бир тургун Таш Көмүр шаарынын тургуну деп айтылууда. Азыркы учурда 6 табылган, ал эми 3 дагы кечке чейин табабыз деген маалыматтар түшүүдө. Бүгүнкү күндө абал тынч. Эртең менен гуманитардык жардамдар келди деген маалыматты алганбыз. Бетпак жана ошондой эле азык-түлүк. Аларды канчалык деңгээлде тургундарга жеткирилип жатат, бул туурасында маалымат алуу үчүн биз азыр Кызыл Туу айылына карай жол алдык. Ошол карантинге алынган аймактарга барып элдер канчалык деңгээлде бул гуманитардык жардамдарды өз колдоруна алып атат, мына ушул туурасында маалымат алуу багытында азыр жолубузду улап атабыз. Ал эми ошол карантинге алынган жарандарды жана ошондой эле жер жерлерде карантинге алынган айылдарда медициналык кызматкерлер 40 чукул медициналык кызматкерлер күнү түнү карабастан ошол жерде элге жардам берип пункттар ачылган. Мындайча айтканда ал жагынан эч кандай маселе жок деп айтышууда. Андан сырткары кечээ күнү эле Жалал Абад шаарында дагы обсервацияга бир имарат бөлүнүп берилген, бирок ал жерде жергиликтүү тургундар кооптуу абалды жаратпагыла деген бир пикир келишпестиктерди дагы айтышкан кечинде. Бирок адистердин айтымында бул эч кандай коркунучту жаратпайт. Керек болсо эгерде кырдаал курчуп кете турган болсо дагы башка имараттарды дагы ооруканага айлантууга туура келет деген маалыматтарды адистер учурда айтышууда. Андыктан азыр элди кооптондурууга жана ошондой түшүүгө эч кандай негиз жок экендигин эскертишүүдө. Беткап маселеси болсо кайрадан эле дарыканаларда курч бойдон калууда. Рахмат Улкан айым, бизге байланышка чыкканыңызга. Биздин эфирибизде Улкан Кожоева Жалал Абад области боюнча маалымат берип өттү. Бизге Ош боюнча деп берген экен. Талант мырза, биз азыр ушул коронавирустун вакцинациясы боюнча, вакцинасы боюнча жанагы алдына сиз айтып аткан дарылар боюнча сөз кыла келгенде дарылардын түрлөрүнө кандай мүнөздөмө берсек, булар дары ошол ооруну токтотуп турууга күчү жеткен, анан таптакыр жоюп жиберүүгө күчү жеткен деп бөлүнөбү? Ошондо сиз айтып аткан, Жанатан Берке айтып аткан дармек, дары дармектер кайсынысына кирет? Булар дарылай турган дарылар да. Дарылай турган деген дары, бул деген аяктыра турган деген дары да. Ошол вируска мындай вирусту таптакыр жок кылып жоюп жиберет турган дары. Вирусту жок кыла турган дары да. Азыр мына биз ошол кеңешип жана мен айтып кеткен протокол боюнча, мисалы эгерде вирус такталса, ошол кимде вирус такталса, ошол сөзсүз түрдө жана вируска каршы дарыны алыш керек да. Маселе ошондой болуп атат да. Ошон үчүн жана эрте аныктаганда эле баягы ооруду мына аныктап тактаганда эле ошол эле учурда, ошол эле заматта вируска каршы дарыны алып башташ керек.
Ошондо эгерде вирусту жок кылсак, анда албетте жана оору дагы токтойт, эч кандай мындай коркунучтар болбойт да. Ошон үчүн мындай бул жакшы нерсе деп ойлойм да, биз үчүн жакшы маалымат. Ошол вирусту өлтүрө турган, вирусту токтото турган дарылар Кудайга шүгүр Бишкек, мына Кыргызстанда бар да. Бул эки жол менен берилет да, канга ошол капельница аркылуу, анан кийин таблетка аркылуу ичүү. Бул вируска каршы дарылар, азыр биз колдонуп аткан дарылар. Алар таблетка түрүндө берилет да, ичилет. Анан жана мен айтып кеткендей эле жетиштүү, мына бүгүнкү күндө жетиштүү дарылар. Андан тышкары бул деген жана биз айтып атпайбыз, бул вирус болуп башталат, вирус оорусу болуп башталат, андан кийин жанагы Америкада, башка мамлекеттерде жана өлүмгө учурады деп атпайбы? Ооба. Ал ошол вирус болуп башталып, канда вирус баягы жүрөт, вирус көбөйөт, анан жанагы бактериялар кошулат да, ошондо вирус анан бактерия аралашкан пневмония деп коет, атипичный пневмония деп. Ошол баягы кошулганда анан адам мындай кичине оор акыбалга келип атат да. А ошого каршы дагы антибиотик дарылары дагы бизде жетиштүү бар да. Анан ошону дагы кантип антибиотикти бериш керек, качан бериш керек? Мисалы, биз вирус менен дарылап баштайбыз, жок, вируска каршы дарыны берип баштайбыз. Анан мындай атайын текшерүүлөрдү, көзөмөлдү жүргүзүп, анан эрте учурунда, убагында эрте антибиотикти дагы бере турган ушундай бизде бүт мындай ыкмалар такталганда, ошон үчүн мен ойлойм, эгерде кислородко муктаж болсо, кислород берүүчү дагы ыкмалар бардыгы даяр. Ошон үчүн мен ойлойм, эми Кудай сактасын, бирок эгерде ушундай бир оорулар такталып калса, дагы такталып калса, алар мындай көзөмөлдө болот, алар толук жардамды алышат да. Азыр талантыбызды азыр укпадыкпы? Улкан айым ошол Жалал Абад боюнча айтып жатып, анан кийин ошол дарылануучу жайларды даярдоо боюнча маселе жаралганын айтып атат да. Биз эми дары дармектин аркылуу жардам берүү өзүнчө, анан ошол дарылануу жай эмне талаптарга жооп бериш керек? Кандай шартка туура келет? Эми мындай да, бизде азыр мындай жанагы Кыргызстанда жалпы мындай расмий маалымат боюнча 2290 мындай орун даярдалган. Ошонун ичинен 504 орун жанагы оору такталып калып, анан дарылай турган немелер да, орундар да. Анан көпчүлүк жанагы даярдалган орундар бул жанагы ошол көзөмөлгө алына турган кишилер үчүн да. Анан бүгүнкү күндө жетиштүү эле, жана айтып кетпеди, бирок ушундай баягы сөз болду депчи, мүмкүн дагы керек болот депчи. Мүмкүн жана көзөмөлгө ала турган, карантинге ала турган жана обсервацияга ала турган мүмкүн дагы ушундай орундар керек болуп калышы мүмкүн да. Анткени жанагы мисалы такталып калган адамдар, мисалы оорусу такталды да, ошолор ким менен байланышта болгон, алардын бардыгы табылып, анан алардын бардыгы 14 күнгө немеге алыныш керек да, жанагындай обсервацияга, көзөмөлгө алыныш керек. Бизде курулуш имараттарыбыз түрдүүчө да, ар кандай ошол курулуш каражаттарынан курулат. Кай бири ошол жергиликтүү ошол жер колуна тийген курулуш менен курулган болот, материалдар менен. Анан кээ бирөө, мен өткөндөгү маектешим айтты эле, ушул нымдуулуктал көбүрөөк сакталат депчи. Анан ошол оорулу дарыланып жаткан дарылануучу жай жана талабын сурап атканым ошол да, ошо нымдуулукту сактабаган жер болуш керекпи? Маселен, мечиттерди сунуштап жатышат. Азыр элдер колунан келишинче эле баланча жерге киши көп батат деп мектептерди сунушташы мүмкүн. Анан ал кандай ошо кошумча дагы ошо оорунун дарыланып атышына мындай каршылыгы терс таасири тийбеген жагдай жайлар болуш керек. Сөзсүз түрдө, сөзсүз түрдө. Ошол жанагы такталган атайын жайлар, ошо ооруларды же болбосо алар менен баягы мындай жолуккан адамдарды, обсервацияга жата турган адамдарды, мындай шарты бар жерлерди сөзсүз түрдө биздин адистер баягы эң мындай керектүү немелерди билет да, көргөзгүчтөрдүчү кандай болуш керек. Жана сиз айткандай эле, албетте нымдык болбош керек, таза болуш керек, кол жууа турган жер болуш керек, ажаткана болуш керек, бардыгы болуш керек да. Мен билгени ошол бүгүнкү күндө даярдалган жайлардын бардыгы жанагы санитардык
эпидемиологиялык анан жөн эле баягы ошо адам ошол жерде баягы бир убакыт тура тургандай бүт шарттары бар да, жакшы шарттары бар. Орлуларда ошо орлу жаткан бөлмө желдетилиши керекпи? Терезелер ачылыш керекпи? Сөз түрдө. Мисалы азыр мына үйлөрдө элдер чыкпай жашап атышпайбы? Алар терезелерин ачып үйлөрүн желдетип берсе? Жок, мындай да, ошол жанагы азыр оорулар аба аркылуу тарайт дегенди айтпайбы? Ооба, туура айтасыз. Азыр мына жанагы 3 киши Сузакта мисалы. Алар инфекциялык оорулар бөлүмүндө жатат да. Ооба. Ал бөлүм атайын ошол бүт талапка, ошол инфекциялык оорулар жата турган талапка баягы туура келе турган мындай шарт менен курулган да. Анан албетте ал жерде баягы ичи желдениш керек, бирок атайын жанагындай ошол комнатада жаткандан кийин эгерде ошол ооруп калган адам жөтөлүп мисалы абага жанагы вирус абада болуп калып анан сыртка чыкпас үчүн дагы албетте баардыгы мындай каралган да, ал жерде жана жөнөкөй эле үйдөгүдөй кылып форчканы ачышпайт. Ал жерде атайын мындай өзүнчө ошону баягы көзөмөлгө ала турган мындай системалар орноштурулган да. Ошол бөлмөнүн абасын бокс деп коет. Ошол жака мисалы ошол бокс деген бөлмөнүн ичинен эч нерсе чыкпайт сыртка. Ал жака атайын бүт эрежелер менен жасаган баардыгынчы бүт баягы жана талапка туура келе турган эрежелер менен. Ошон үчүн ал жакта жаткан адам мисалы эгерде ошол инфекциялык бөлүмдүн тегерегинде элдер жашасачы, алар эч сарсана болбош керек. Аларга вирус ошол бөлмөдөн чыгып барып жукпайт эч качан. Келдиңизби, көрдүңүзбү жанагы мен айтып аткан жай кандай болуш керек деп атканыбыз ошол болуп атпайбы? Кандай колго тийген эле имаратка жайгаштыра бербей, ошол жактары да эсепке алыныш керек. Сөз түрдө. Ал имараттын бир жыртык тешиги болбош керек. Ооба, сөз түрдө. Куракчылыгы сакталыш керек, курактыгы деген. Ал талаптардын баардыгы биздин адистер бар, жооптуу адистер. Алар ошол мисалы ушул жайды баягы колдонолук деген маселе болуп калса, адистер барып ошону нормаларга туура келсе, ошону нормага канчалык туура келет, ошону текшерип туруп, андан кийин анан чечим кабыл алышат да. Бизде мен кечээ күнү ушул маалымат угуп калдым ошо интернеттен. Италияда ушул бир эле сутканын ичинде 400'ден ашык адам каза болуп калды дегенчи. Бул ошол оорунун бир ошол түрү, балким ушундай бир баары ушундай кармап келип турганда бир учурда бир чектен чыгып кеткен абалы болобу? Эми бул деген бул эмне үчүн мындай жаралып калды? Бул өзүнүн бул мындай да, биринчиден бул жаң оору да. Буну жаң оору деп айтылат да. Баягы башында бул ооруду айтканда эле ушул жаңы ушундай оору деп ат берилген да. Мунун мүнөзү, мунун мындайча айтканда кандай ооруган адам эмне кандай баягы оорусу кандай багытта кетет, эмне болуп кетет, муну так маалымат бүгүнкү күндө жок да. Бирок азыр мына канча 200 000 жакын адам бул оору менен баягы дүйнө жүзүндө мындай ооруп калды да. Анан жакшы мындай тажрыйба бар, эмнени айтса болот? Мисалы бул оору баягы мындай кандай десем башталганда мындай жеңил башталып, анан бирок мындай бир күнү оорураак болуп, бир күнү начарыраак болуп, ушинтип мындай бир түшүнүксүз бир багытта бир калыпта эмес ушинтип өтүп кете берет да. Бирок ошон үчүн жана биз жана протоколду иштеп чыктык да. Ошол жанагы бул оору башталганда мындай болуп кетет, анан мындай болуп кетет деп күтпөй эле ошол оору такталгандан баштап вируска каршы дарыны берелик депчи. Анткени эртеси күнү 3 күндөн кийин, 4 күндөн кийин, 5 күндөн кийин ошол адамдын акыбалы начарлап кетет деп күтпөй эле, анан же болбосо качан акыбалы начар болот деп анан дары бересиз деп күтпөй эле, эң негизги мен ойлойм туура чечим бул ошол вирус бар деп такталганда эле вируска каршы дарыны берип баштаганыбызда. Бирок албетте баягы эми дүйнөлүк баягы тажрыйба да, жана мына сиз айткан эле Италияда 400 киши бир күндө эле көз жумду дегенчи. Эми биз бүт аракетти жасайбыз, ошондой окуялар 400 эмес, бир кишинин акыбалы начарлап, бир киши мындай жанагындай жаман аякка жетпесин деп жанагындай өлүмгө учурабасын дегенге биз бүт күч аракетибизди жасайбыз.
Мен ойлойм, азыркы биздин жасап аткан бүт иш аракеттер өзүнүн натыйжасын берет. Бизде мындай коркунучка учураган адамдардын саны аз болот деген үмүт, анан ушундай тилек менен биз азыр иштеп атабыз да, анан калганын Кудай колдоп, анан биз көрөбүз да, бирок айтыш кыйын азырчы эмне болуп кетет. Үмүт жандырган нерсе дагы бар да, бир маалымат. Ушул вирус, ошо баштапкы күчүнөн тайып калган вирус уже тарап, бул өзүн мындай мутация болуп, бир башка түрлөргө өтүп, күчүн жоготуп калды деген. Бул жагы кандай болду экен? Сиздин адис катары оюңуз? Менин адис катары оюм, эгерде вирустар мутация, вирустар же бактерияларчы мутация болсо, булар мындай күчтөнүү жагына мутация болот да. Алсызданбайбы? Тескерисинче. Бул деген мындай да, ар бир жаны бар неме сыяктуу элечи. Демек, бул деген эгерде мутация болсо бул вирус. Мутация деген бул ошол, мисалы биз ошол вирустан коргонуу чараларын көрүп атпайбызбы? Ооба. Ошону ошолорго алар дагы коргонуу чара көрөт да. Вирустар да, ошол бактериялар, алар кантип ошол мисалы биз берип аткан дарыларга же болбосо биз жасап аткан иш-чараларга жана дезинфекция кылынып атат, ошолорго каршы мутация болот да. Демек мутация деп сүйлөшсөк, эч качан мутация жеңил жагына барбайт. Мутация только баягы оор жагына барат да. Биздин студиябызга келип, өзүңүздүн керектүү ой пикириңизди ортогубузга салганыңызга чоң рахмат. Сиз менен коштошобуз. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен да коштошобуз келерки учурдан кеп улаган чакты.